Аталышына жараша бул шаар жеке. Бул окуя жалпы кыргыз элинин өзгөчө Разаков атабыздын кичи мекени Баткен облусунун жашоочуларынын эркине эрк кошуучу, мекенчилдик сезимдерин күчөтүүчү негизги факторлордон болоору талашсыз чындык деп белгиледи Кыргыз Республикасынын президенти Садыр Жапаров 20 мартта Баткен облусуна болгон 2 күндүк иш сапарынын алкагында. Лейлек райондагы Исфана шаарынын аталышын Разаков шаары деп өзгөртүүгө байланыштуу салтанаттуу иш-чарага катышып жатып. Кыргыз Республикасынын чыгаан мамлекеттик жана саясий ишмери Исхак Разакович Разаковдун ысымын түбөлүккө калтыруу максатында жарлыгым чыккан. Анын негизинде Исфана шаарын Разаков шаары деп кайра атоо жөнүндө мыйзам долбоору даярдалып, жогорку кеңеш бул демилгени 3 окуудан жактырып кабыл алып беришти. Мен бул мыйзамга сыймыктануу менен кол койдум. Урматтуу бүгүнкү саамалыктын катышуучулары, баарыңыздарды, жалпы кыргызстандыктарды Исфана шаарына улуттун жана жалпы республиканын алкагында гана саясат жүргүзө билген 20-чы кылымдагы чыгаан лидерлеринин бири улуу инсандын ысымынын ыйгарылышын чын жүрөктөн куттуктаймын. 20 жылдан ашуун тарыхы бар Исфана шаары Разаков болуп өзгөрдү. Бул боюнча өткөн жылы 25 декабрда президент Садыр Жапаров Кыргыз Республикасынын Баткен облусунун Лейлек районунун Исфана шаарын кайра каттоо жөнүндө жарлыкка кол койгон. Район борборуна Исхак Разаковдун ысымынын ыйгарылышы ага болгон карызыбыздан аз да болсо акталыш экенин тарыхчылар айтышууда. Мына ушундай чек арада жайгашкан Лейлек районунун административдик борбору болгон Исфана шаарыны улуу инсан, мамлекеттик ишмер, көрүнүктүү адам Исхак Разаковдун атына койгондугуна элдин бардыгы менимче ыраазы. Исхак Разаковдун алдында карызыбыз өтө көп. Ошону биз өзүбүздүн эмгегибиз менен, илим билимибиз менен, уюштуруучулук жөндөмдүгүбүз менен, жаштарга берген аксакалдардын жакшы тарбиясы менен гана биз ошону актай алабыз. Кыргызстанда төрөлүп, өзбек эсерлеринде билим алып, ал өлкөдө эл комиссарлар советинин төрагасынын орун басарлык кызматында аткарган Исхак Разаков 35 жашында өз мекенине келген. 10 жылдан ашуун мамлекеттик жетекчилик кызматты аркалап, өлкөнүн өнүгүүсү үчүн чоң салымын кошкон. 32 миңден ашуун калкы бар Лейлек районунун борбору Разаков шаары болуп өзгөрүшүн жергиликтүүлөр сыймыктануу менен кабыл алышты. Биз Лейлек району боюнча мына бүгүн улуу акылман өзүбүздүн агабыз Исхак Разаковдун атына коюлуп, биздин шаарыбыз Исфана шаарыны Исхак Разаков атындагы шаар болуп өзгөрүлүп жатат. Биз эмне менен сыймыктанабыз? Атабыз ушул кандай жакшы жолдорду иштеп, бизге ушундай заманды куруп берип, биздин шаарыбыз дагы ошонун ысымын алганына биз өтө кубанычтабыз. Разаков шаарына элдин маанайы өзгөрүүгө жакшы бир добуштан биздин жергиликтүү кеңештин депутаттары колдоп берген. Анын алкагында мына жогорку кеңешке сунуштап, жогорку кеңеш колдоп, президент мыйзамга кол койду. Бүгүнкү күндө 16 марттан баштап Исфана шаары Разаков шаары болуп өзгөртүлдү. Негизинен алганда элдин маанайы жакшы. Кыргыз Республикасынын чыгаан мамлекеттик жана саясий ишмери Исхак Разаковдун ысымын түбөлүккө калтыруу, анын мамлекеттүүлүктү калыптандырууга жана өнүктүрүүгө сиңирген зор эмгегин эске алып, туулган күнүнүн 110 жылдыгына карата Исфана шаарын Разаков шаары деп кайра каттоону өлкө башчысы демилгелеген. Нургазы Жайнаков, Регион телеканалы, Баткен облусу.